кыргызстанда бир суткада жүз тогуз адамдан ковид он тогуз табылып төрт бейтап каза болду бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти маалыматка ылайык бишкек шаарында отуз алты ош шаарында бир чүй облусунда отуз бир талас облусунда эки нарын облусунда төрт ысык көл облусунда жыйырма тогуз жалал абад облусунда беш баткен облусунда бир адамдан илдет табылды ал эми бир суткада жүз бир адам илдеттен сакайып чыккан бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан сегиз жүз кырк беш бейтап амбулатордук түрдө бир миң жүз тогуз адам дарыланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз жетимиш алты миң беш жүз сексен эки адам коронавирус жуктурду алардын ичинен жүз жетимиш миң алты жүз жыйырма төрт киши айыгып чыкса эки миң беш жүз элүү төрт адам каза болду